çıkarmacılıktan geçtiler kıyın eken. Hani yeni yeni biraz birazdan bilip başlatacağız. Unut albay özümdü, sağınamın sağınam. Ne giz başka okuğa tapşırsam gerek, başka okuğu da okusam gerek de öyle gelgen mi işkikke? Çoğu aranjrofka casakan cahattan ben okuğan yok mu? Mahabatam bul armanı gör. Yemi menden alız getti. Hazırkı kırgız estradasında uşu özünün kesin mıktı bilgen adamlardı körüünü kalaydılar. Саламатсыздар бы, ардактуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Акустика программасында сиздер менен мен Айжама Аламирова амандашып турган учурум. Ал эми бүгүн бизде конокто шоу-бизнеске жаңыдан эле аралашып келе жаткан жаш ырчы Тайырбек Исманалиев келе отурат. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандай келе алдыңыз? Жакшы, рахмат. Жакшы келе алдык. Албетте, биринчиден кыргыз элиме салам жолдойм. Элибизде тынчылык, аманчылык болсун. Андан сырткары ушул салам медиага ыраазычылык билдирем мени ушундай конокко чакырып. Чакырганыңыздар үчүн. Аябай жакшы. Анда эмесе биздин көрүүчүлөр үчүн көрүүчүлөргө өзүңүз тууралуу маалымат берип өтсөңүз. Мен өзүм Өрүк Сарлуу Баткен областынын Кадамжай районуна караштуу Алга деген айылдан болом. Азыркы учурда Бишкек шаарында иштеп келатабыз. Андан сырткары үй бүлөлүк ала алмай айтып кетсем, өзүм бойдокмун. 4 бир тууганбыз, ата-энем, 4 бир тууган, эң чоң эжем, анан эки байкем, анан эң кичүүсү мен. Аябай жакшы. Эми көрсөтүүбүздүн башында эле сизден жагымдуу чыгарма сураналы. Биздин көрүүчүлөргө жагымдуу чыгармалардан аткарып берсеңиз, кайсыл чыгарманы аткарабыз? Алгач анда көрүүчүлөрүбүз үчүн İlyas Abdurazakov ağabızdın Mahabatım adlı jağımdı çıgarmasını atkarıp koyup koyayın. Gitara da oynaysa. Gitara menen. Aya jakşı. Men özümdü süjü elle. Süyü otko gücü elle. Ört bulup jağında. Çoğuna malına. Жалын өчүп күрү калды. Эхармансыз сүйү барбы? Бул күнү жалганда. Жүрөбүз арманда. Ой-ой-ой-ой. Махабатым бул арманы көр. Эми менден алыс кетти. Айрылбастыр эми от сүйүнүн деми. Сен ал кезди бартап биле албадың. Махабатым бул арманы көр. Эми менден алыс кетти. Айрылбастыр эми от сүйүнүн деми. Сен ал кезди бартап биле албадың. Kışta bütüp cazda gelle. Gelgin kuşlar uçup gitti. Karabay ardına. Kayran mi kayduğa. Kışta bütüp cazda gelle. Ak suyumlu bolup sebe. Canı bir baylağa. Махабатым бул арманы көр. Эми менден алыс кетти. Кайрылбастыр эми от сүйүнүн деми. Сен ал кезди барктап биле албадың. Махабатым бул арманы көр. Эми менден алыс кетти. Кайрылбастыр эми от сүйүнүн деми. Сен ал кезди барктап биле албадың. Кайрылбастыр эми от сүйүнүн деми. Сен ал кезди барктап биле албадың.
Аябай жакшы чыгармалардан болду. Сизге чоң рахмат. Эми махабатым алыска кетти деп урдап калдыңыз. Эмне себептен бул чарманы аткардыңыз? Же кандайдыр бир жеке жашооңузга тиешеси барбы? Жеке жашоомо тиешеси жок. Балким тиешеси болсо болгондур. Аны Ильяс байкебизден сурап көрүш керек. Ал Ильяс байкебиздин ыры болгон үчүн. Мага жөн гана жагат. Ошо аткарып жүрөм. Эгизи өнүңүзгө береке, аябай жакшы ырдайт экенсиз. Негизи бул атайын музыкалык жаатта окудуңузбу? Деги эле музыкалык чыгармачылык жаатта качандан бери аралашып жүрөсүз? Чыгармачылыкка 2015'ten бери аралашып баштаганбыз. Эми толук кандуу кирип кете элекпиз азыр дагы эле. Бирок 2015'ten баштап Бүбүсарай Бешиналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетине тапшырып, эстрада бөлүмүн 5 жыл окуп бүтүрдүм эстрадалык вокал жаатында. Анан ошо 2015'te алгачкы ырымды чыгардым. Ал кандай деген ыр болчу? Ал Сагынам аттуу. Сагынам темасында. Жеке жашоосунда бир кандайдыр бир дайыма мындай карасам кайгылуу ырларды көп ырдайт окшойсуз. Ооба, негизи андай ырдап жүргөнүмдүн да себеби адамдын, ар бир адамдын өзүнүн тембри, голосу болот да. Анан ушул тембр негедир менин тембрим шаңдуу ырларга түшө бербейт да. Мен аракетте азыркы учурда ошонун изденүүдө жүрөм. Мен өзүмдүн багытымды, өзүмдүн стилимди издеп жүрөм. Бирок таба элекмин, бирок изденүүдөбүз. Ошого менин голосум ошо кайгылуу ырларга жакшы. Эй, жакшы. Негизи бул туугандар арасында же үй бүлөңүздөрдө ушул чыгармачылыкка аралашкан адамдар барбы? Же кандай өзүңүз эле кийин ушинтип кызыгып аралашып кеттиңизби? Же тубаса таланттуу дегеним да. Мен үй бүлөмдө жок чыгармачылыкка аралашкан, бирок атам тараптан, атамдын иниси ырдап жүргөн, жаш кезинде ырдап, ошо ансамбльда барабан ойноп, урма аспапта ойноп ошонтип жүргөн. Билбейм, ошодон уламбы, канда бар балким аралашып калган, бирок азыр биринчи эле аралашкан мен. Андан кийин ошол байкемдин баласы дагы аралашып жүрөт азыркы учурда. Ал дагы ошо экөөбүз тең кур баратабыз да. Аябай жакшы. Негизи 2015 жылы жаңы биринчи чыгармаңызды чыгардыңыз, э? Андан бери канча чыгарма чыгардыңыз? Негизи өзүңүз жазасыз ырларды? Негизи мен ырдын сөзүн жазган жагынан мен өзүм жокмун. Сөзгө жогуракмын. Анан бирок обон тарабынан кичине кичине аракет кылып жүрөм. Анан азыркы учурда канча чыгарма болуп калды? Билбейм, санабайм. Санасам берекеси качат. Бирок азыр эле бир 4-5 ыр болуп калды окшойт. Андан сырткары каверлерди ырдап жүрөм. Каверлер эми көбөлө. Аябай жакшы. Азыр ошо ыр жазуудан сырткары дагы кандай иш менен алектенип жатасыз? Же бир эле чыгармачылык жаатта кетейин деп атасызбы? Азыркы учурда ыр жазгандан сырткары ушул Бишкек шаарында Салам деген студия ачканбыз. Достор менен чогулуп ошол жерде мен ырларды шөкөттөп, ырларга замандын тили менен айтканда аранжировка жасап, аларга үн жазып ошол жаатта иштеп жүрөм. Анан өзүбүздүкүн жазып, ал дос балдардыкын жазып, андан убакыт ашырып элдерге дагы жазып берип. Негизи бул жаатта өзүңүз окудуңузбу же кызыккан үчүн эле үйрөнүп кеттиңизби? Жок, аранжировка жасаган жаатта мен окуган жокмун. Ошол тааныш байкелерин, ошо ар ким менен таанышып, кызыгып, интернет желелеринен көрүп ошентип жүрүп, анан эң алгач ошо өзүмдүн группалашым үйрөтүп баштаган. Ошодон үйрөнүп, азыркыга чейин үйрөнүп, эми профессионалдуу аранжировщикмин деп айта албайм, бирок аракет кылып атабыз. Жакшы. Азыр чыгармачылык жааттагы жаңылыктарыңыз боюнча бөлүшүп кетсеңиз, кандай жаңылыктар бар, кандай чыгармаларды жаратайын деген ойлоруңуз бар? Азыр чыгармачылыкта жалаң эле изденүүдөмүн. Изденүүдөн башка нерсе жок менде. Ошол изденүү болгондо кандай, ар кайсы багытта, ар кайсы стилде ырларды жаратып, ырдап мен өзүмдү табыш максатында. Ар бир ырчынын өзүнүн бир уникалдуу бир стили, уникалдуу багыты болот да. Ошол сыяктуу эле мен дагы өзүмдүн багытымды, өзүмдүн стилимди издеп жүрөм. Буюрса
таап калсак, балким аз эле калгандыр. Аябай жакшы. Анда дагы биз көрөрмандар да качан ырдайт экен деп күтүп турган учур болуш керек. Анда сизден дагы бир жагымдуу чыгарма сураналы. Анда мен сизге жогоруда айтып кеткендей 2015 жылы чыгарган алгачкы чыгармамды аткарып берейин. Сагынам деп аталат. Аябай жакшы. Жалпы көрүүчүлөргө арнап кетейин. Кабыл алып коюңуздар. Çağında yalnız seni oylaymın tündörü sen jönündü yalnız canım boljoymun oylarım sen tarapka alıp uçup baratak kaydasın kabarın ayt yalnız seni jürek sağında. Сагынамын сагынам уйкусуз бул түндөрдү бир өзүңө арнагам карагаттай көзүңдү балдай ширин сөзүңдү сагынам сагынам Karaymın men jolumdu, canım seni kelerde Sargaygan jalbıraktay, aşığım seni estep Kusalık can dünümdü, alsıratıp baratat Kaydasın kabarın ayt Yalnız seni jürek sağınat Unut albay özümdü Sağınamın sağınam Uykusuz bul tündördü Bir özümü arnağam Karagattay gözümdü Balday şirin sözümdü Sağınam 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 Үнүңүзгө береке, аябай жакшы чыгарма экен. Негизи бул ырдын тексти дагы оонда өзүңүзгө таандыкпы? Негизи эми алгачкы чыгармам деп айтып калдыңыз. Эми бул кантип жаралып калган биринчи чыгармалардан болгондуктан эсиңизде калса керек албетте. Албетте, бул чыгарма тексти дагы обондагы өзүмдүк эмес. Мен муну өзүмдүн группалашым чогуу окуп жүргөн жакын бир туугандай болгон байкем Байел деген байкебиздики. Анан бул чыгарманын тарыхына келсем, бул чыгарманын эң биринчи куплети жаралып калган. Куплетин мага угузуп турчу ырларынчы, ушундай ыр жаздым, угуп көрсөң деп анан угузуп атпай биринчи курста. Анан мен угуп көрүп куплет өлө жакты. Мунун эмеси кайырмасы жокпу десем, жок деп калды. Анан ушул ырыңызды мага берет окшойсуз деп ошентип сунуш кылып калдым. Мел жазылып бүтө берсинчи, анан көрөбүз да деп койду. Анан жүрдүк, жүрдүк. Анан акыры келиңиз мен алайынчы ушул чыгарманы. Мен ырдайынчы деп аябай жакты да өзүмөчү. Анан кайырмасын жазып бербейсизби десем, болду, ана жазам, мына жазам. Эми илхам келбесе жазыш деле кыйын экен. Анан бир күн эле жаралып калды. Кайырмасы дагы жаралып, анан мен муну аранжировкага берип, ал убакта өзүм жасай албайм. Анан аранжировкага берип
жасалып бүткөндөн кийин анан экинчи куплети жазылды, аранжировка бүткөн соң. Экинчи куплети жазылып, ыр жаралып калды, бүттү. Анан ошол эле убакта экзаменге биз биринчи курсту аяктаганда мамлекеттик экзамен болчу, анан мамлекеттик экзаменге жаңы өзүңөрдүн чыгармаңарды жаратышыңар керек, жаңы чыгарма аткарып беришиңер керек бирөөнү дегенде мага ушундай орусча айтканда удачный болуп калган да. Бул чыгармам даяр бүтүп калган, анан ошол экзаменге аткарып жакшы бааларды алып чыккам. Аябай жакшы. Анда алдыда сизге дагы жакшы ийгиликтерди карайбыз, каалайбыз. Жакшы чыгармаларды чыгарып жасай бериңиздер. Азыр алдыдагы кандай пландарыңыз бар, ошолор менен да бөлүшүп кетсеңиз. Алдыда Кудай ден соолук берсе, алдыда пландар чоң, өтө чоң, өтө зор пландар бар. Ушул кыргыз эстрадасына аз да болсо өзүбүздүн салмыбызды кошуп, бир кичинекей болсо дагы өзгөрүү кирите алсак, андан сырткары ушул аранжировка жаатында жакшы бир ийгиликтерге жеттим, жакшы элдин кызматына кылып жүрсөм деген пландар бар. Аябай жакшы. Азыркы кыргыз эстрадасында деле шоу бизнесте кандай өзгөрүүлөрдү болушун каалайт элеңиз келечекте? Азыркы кыргыз эстрадасында ушул өзүнүн кесибин мыкты билген адамдарды көрүүнү каалайт элем. Мындай жөндөн жөн эле ата энеси же бир тууганы же башка бирөө достору түрткү болуп эмес, мындай өзү чындап кызыкса, ошондой чыныгы кызыккан, чыныгы таланттуу инсандарды көргүм келет. Себеби дегенде студияда иштеп жүрөбүз да биз. Студияда иштеп жүргөндө ар кандай кишилер келет, ар кандай мисалы той топурларга ар дайым деп жөнөкөй эле минусовкага запись кылып кетишет да, анан кичинекей балдарын алып келишет. Кичинекей балдары кээ бирөөлөр өзү кызыгып келет, ырдайм депчи, ырдайм деп келип, и сонун ырдап берет. А кээ бирөөлөр жок, ырдабайм деп, орусча айтканда через не хочу келет да. Через не хочу келип, зордоп эле ырдатышат. Себеби анын эмнеге? Мисалы бир тууганын тоюнда же бир кошунасынын тоюнда башка бирөөнүн баласы ырдап койгон, аны көрүп суктанып, ох, менин балам да ырдаш керек деген ойдо баласын жөн эле түртө берет да. Мажбурлап э? Мажбурлап эле түртө берет. Ошондой болбосо экен дейм да. Ушундай өзү чыныгы мындай жүрөгүндө музыка деп жашаган инсандар келишин каалайм. Ошондо гана өнүгөт. Ошондо гана өнүгөт, ошондо гана өзгөрүү жаралат да, өзгөрүү болот. Антип эсе жеңил желпиден чыга албай жүрө беребиз. Эми жогоруда өзүңүз айтып кеттиңиз, бойдокмун деп, качан үйлөнөйүн деп жатасыз жана ошол үйлөнгөндөн кийин дагы мисалы үчүн өзүңүздүн балдарыңызды чыгармачылык жаатка аралашуусун каалайсызбы? Мен Кудай буйруган күнү үйлөнөбүз. Аны так билбейм, так айта албайм. Себеби эми балким эртең, балким бир жылдан кийин, балким беш жылдан кийин, туурабы? Аны эч кимибиз билбейбиз. Анан балдарымды билбейм, азыр мен өзүм бала болгон үчүн ал жагын көп деле ойлонуп көрбөптүрмүн, бирок аралашуусун эгер чындап кызыкса, макулдук берет болчумун. Негизи сиз эгер чындап өзү кызыгып, мен жок, баары бир ырдайм деп ошентсе, макул деп шарт түзүп берем. Если бир аз кызыгуусу болсо, аны да каалабайт элем, себеби чыгармачылыктын нанын жеш деле кыйын экен. Аны эми бир аздан билип баштап атабыз. Андай кыйынчылыкка эч ким түрткүсү келбейт да балдардын. Негизи сиз жаңыдан ошол окуу жайга тапшырам, музыкалык жаатта окуйм дегениңизде эч кандай үй бүлөңүз жактан мындай тоскоолдук болбодубу эле? Үй бүлөм жактан тоскоолдук болгон эмес. Негизи мен тапшырайын деген деле оюм жок болчу. Эми кичинекей кезде ырдап жүргөм, ырдап кызыгып өлө кызыкчумун, бирок мен ушул жаатта кетем деген мындай катуу мен планым, оюм, максатым болгон эмес да. Анан мен Бишкек шаарына Баткенден 10-чу классты бүтүп эле 11-ди Бишкекке келип тапшырдым. Анан Бишкектен бир коллежден окуп жүрүп, ошол жакта Супер Инфо гезитин окуп калдым. Ошол жакта Турусбек Жумалиев деген агайыбыз бар. Анан ошол агайдын бир курсу бар экен. Актерский мастерство, вокал, ошондой сен реч дегендей ушундай курсу бар экен. Ошол жака барып калдым. Бир барып көрөйүнчү деп өзүм кызыгып, анан барып ошол жакта жана балдарды көрүп, окуп аткан балдарды, кыздарды, таланттууларды көрүп, анан өзүмдүн кызыгуум күчөп келетти.
ушу окуган окуу жайым жөнүндө маалымат алдым. Маалымат алып, ошодон эле анан мен негизи башка окууга тапшырсам керек, башка окууда окусам керек деп эле келгем Бишкекке. Анан ата-энеме айттым, өзүм кызыгуум өлү күчөп кеткенинен мен музыкалык окуу жайга эле тапшырсамчы деп айтсам, каршылык болгон жок. Мейли, өзүң каалаганыңа оку. Өзүң эң негизгиси өзүң кызык. Кызыкпасаң биздин жөн эле акчабызды коротасың. Окубайсың, эптеп-септеп барып келип, бизге жөнөкөй дипломдун кереги жок. Сен өзүң кызык, кийин иштеп кете алам деп ишенсең, мейли окуй бер деп каршылык болгон жок. Аябай жакшы, ал эми бизге бөлүнгөн убакыт дагы аягына чыгып калганына байланыштуу, сизге эркин микрофон берели, жалпы кыргыз элине салам жолдоп алсаңыз болот. Кыргыз элиме тынччылык, аманчылык тилеймин. Ушул жергебизде жакшы адамдар көп болсун негизгиси. Жакшы адамдар көп болсо, тынчтык болот, амандык болот. Көрө албастыктар, жамандыктар эч качан болбойт. Ар кандай балелерден, кырсыктардан, апаттардан Кудайым өзү сактасын. Сиздердин да ишиңиздерге ийгилик. Чакырдыңыздар, биз кубанып келип туралы. Сизге дагы чоң рахмат келип бергениңиз үчүн. Алдыда дагы чоң-чоң чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми урматтуу биздин YouTube каналдын жалпы көрүүчүлөрү, сиздер менен акустика программасында мен Айжамал Амирова болдум. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.